Бизде шаарда мына Бишкекте тыгын өтө чоң болуп атат да тыгын. Өкмөт токтомдур чыгарган. Студенттерге 10-дон баштап, саат 10-дон баштап университетке алар барсын деп. Бирок чынында экинчи смена дагы бар. 8-9га чейин алар окуп атышат. Тыгында ушундай эле 6-дан баштап эми 9-9:30га чейин болуп калды да. Зачем вы устраиваете передвижение пробок на 3 часа еще позже? Смысл вот этого решения непонятен на самом деле. Алмаз Ахунжанович, большая просьба, передайте, может прекратим уже экспериментировать на студентах. Постоянно на них экспериментируем. Вот это решение надо отменить, потому что вечером, в 8 вечера уже никто не учится, учиться никто не хочет. Преподавать никто не хочет. На самом деле уже пробки раньше, если до 7:30 были, то теперь до 9:30 стали. Большая просьба, отмените вот это решение. Оно никакого толку не дало на самом деле. Еще хуже только сделали. Рахмат. Рахмат. Дастан Далабаевич, абдан туура маселе көтөрдүңүз. Бул боюнча биздин дарегибизге да көптөгөн кайрылуулар бар. Негизи окуучуларды эртең менен саат 7-де жаш бөбөктөрдү, наристелерди тургузуп, алар 7-де барыш үчүн 6-да туруш керек. Андан кийин кечки саат 8-9га чейин окушуп, кечки тамактануусу саат 10-11ге чейин бул маселе айтылып атат. Бул боюнча министрлер кабинети тийиштүү зарыл чечиш керек бул маселени. Себеби дегенде эксперимент катары буну карабай эле койсо болмок экен мурдагы ойдон. Себеби дегенде бизге да кайрылуулар аябай көп. Бул абдан маанилүү маселе. Эске алсаңыздар ушул боюнча. Экинчи микрофон. Урматтуу төрага, сиз айтып калдыңыз, кичине кошумчалап коеюн да. Алмаз Акунжанович, ошол 7:30 окуш үчүн баары бир деле ата-эне алып барып, кайра келип, кайра жумушка кетет да. Анан көрүп биротолу жумушка кетип эле алып кетип таштап кетчү мурдачы. Биз кайра усложнять этип салдык да. Мен ойлойм, бул да чечим өтө туура эмес. Тем более кичинекей балдар 6-да туруп алып, 7:30 мектепке барып, кантип окуйт ал? Уктай жарымысын уктабайт да. Ошондуктан мен ойлойм, бул туура маселе да. Рахмат.